Мындай акция али эч жерде боло элек. Өзүңүз көрүп жаткандай, могу футболкалар болгону 99 рубльдан, бул обувьтар болгону 900 рубльдан. Мындай баага сиздер эч жерден таппайсыздар. Азыркы сезонго өтө ыңгайлуу моундай болгон пол классика шымдарды сиздер болгону 900 гана рубльдан таба алсаңыздар болот. Жана ошондой эле моундай болгон шымдарды сиздер 990 рубльга тапсаңыздар болот. Безрукавка, рубашка жана ошондой эле джинсовкалар болгону 500 гана рубльдан. Амансыздарбы, мекендештер, ассалому алейкум! Москвада группаларга болушунча таратып коюңуздар. Када Москва дүкөнүндө 3 күндүк акция башталды, туугандар. Болуп көрбөгөндөй. Анан кийин азыркы сезонго ылайыкташтырылган кийимдердин өтө көп түрүн алып келиптир. 10дон 10го чейин иштейт. Башка областтарга дагы СДЭКтен, башкадан жеткирип беришет. Метро Кузьминкиге жакын жерде жайгашкан. Кузьминкинин жетинчи выходунан чыгып эле, мындай 200 метр бери басканда, оңдо ушул жерде текстиль, Яндекс Маркет, Озон деп жазылып турат. Могу жерде ташкентский плов, полный чайхана майханалар бар да, парковка кеңири. Келе бересиздер, туугандар. Мына арзандатуудан пайдаланып калыңыздар. Азыр полный көргөзөбүз, бирме бир көргөзөбүз, бааларын кошуп айтабыз. Доставкалары ушул Москва ичи метрого чейин доставкалары бар. Продуктовый магазин бар жанында, Алма деген. Продукт кылганча кийим пийим алып кетсеңиздер болот. Чайхана деген эми негизи эле могу Кузьминки метросунда өтө көп го. Чай пай ичкенче мына Кузьминкиде жашагандарга дагы таратып коюңуздар. Жүрүңүздөр, толук көргөзөлүк. Дүкөн бул жака чейин чоңоюптур. Бул жерде маникюр, педикюр бар эле. Мына көрүп атасыздар, кассовый аппараттарды коюптур. Кийимдин түрлөрү келиптир, духилер, туугандар. Эми атмосфера яркий экен да. Бул жакта продуктовый магазин бар. Чучук пучук, эт, чүкүрүк, полный бизден чыккан продукцияны полный ушул жактан таап алып кетсеңиздер болот. Жанагы Кыргызстандагы мода болуп аткан, жанагы Бак ака кийген, Дамир ака кийген боз үй футболкаларга окшогон футболкалардан келиптир да. Балким, ошолордон келди ба? Аяна, кандайсың, иштериң жакшыбы, карындаш? Жакшы, байке, өзүңүз? Эл менен амандашып, жанагы шок болгон балдарды полный көргөзөбүз. Иштөө убактыңды полный бир амандашып жана кылып койсоң. Хорошо. Ассаламу алейкум, жалпы мекендештер, кош келипсиз сиз дагы бизгечи. Анда эмесе биз Кадам Москвада болуп көрбөгөндөй скидкаларды биз силерге көргөзүп берели. Анда эмесе баштайлыбы? Биринчи эле бул жакта башында айтып кеткендей эле, 99 рубльдан сиздер моундай болгон футболкаларды тапсаңыздар болот. Өзү негизи 99 рубль магазинге кирсең, даже суу да бербейт ал нерсегечи, а сиздер 99 рубльге. Бул канча күн бою уланат ушул арзандатуу? 3 күн. Скидкалар 3 күн бою. Буюрса, Бүгүн эртеңден азыр башталат. 22-май болуп калдыбы? Ооба. Бүгүн 22-май, кеч чыгарган болсом, кудай кааласачы, 25-май кечке чейин болот экен арзандатылган да. Ооба, 26сына чейин болот. 26сына чейин болот. Андыктан шашылып келе берсеңиздер болот. Размерлер барбы? Булар остаток эмеспи? Жок, мынакей астында көргөзө кетейин, бүт баардык размерлери данный время бар. Полный астында бар. Ооба, бул остатоктор эмес, болгону бизде место бошотуш керек болуп атат, ошол эле. Буну караңыздар эми, туугандар. Кухняда иштеген мырзаларыбыз кийсе, өтө сонун болот. Анан могу үстүндөгү кепкалар тоже 99 рубль. 99 рубльден. Ооба, көргөзө кетели. Анан, туугандар, буларда азыр кроссовканын түрлөрүн киргизген. Мына эрке Лининг Анта, мына 361. Чындыгында кыргыздар сүйүп кийген ушул кроссовкалардын болуп атат да. Булардын баардыгы оригиналбы, кандай? Ооба, байке, баары. Полный оригинал, а баалары кандай? Баалары молор 7900дөн, бирок бир аз уступка кылып беребиз биздин өзүбүздүн кардаларыбыз үчүн. Скидка кылып берет экен. Ооба, бул жакта Анан Дышащий болот мунучу, мындай аба кирип турат. Жазга путу терлегендерге сунуштайбыз ошого окшогон бут кийимдерди. Муну еще топко кийсе да өтө сонун болот экен Жумшак да? негизи. Ооба. Андан тышкары бул жактагы баардык ассортименттерге 30% арзандатуу менен алсаңыздар да болот. Ушул жерде тургандарга. Ооба, ушул жерде. Ботустар бар экен, а мындай футболго, башкага. Футболго кийсеңиздер болот, моундай полкаска кийсеңиздер болот. Размерлери барбы буларды, кандай? Ооба, в данный время бүт баардык размерлери бар. Мына Босс деген футболка, панамалардан мода болуп атат, жакшы, алардан алып келип коюптур, а. Дальше бул жактан кете берели. Бизде моундай болгон батниктер бар болчу. Өзүнүн мурунку ценасын көргөзө кетейин сизге эле: 2600дөн болсо, азыр болгону 2600дөн. 1490 рубльдан. Булардын тоже расцветкалары менен, моделдери менен бүт баардык размерлери азыркы учурда бар. Бул быйылкы хит деп айтсак да болот. Эми быйылкы жаштар, эми мына бүгүн эртең уже күн ысып баштады. Мындан кийин эми мындан, менин оюмча, жакшы эле продажалар болуп, элдер кийет ушунданчы. Качество жакшы экен да. Качествосу эми прям сөз жок, байке. Бул Көп экен, а, мунун, а? Ооба, ар жагында тоже бар, тоже 1490 рубльдан. Бул жагы уже Турцияныкы, байке. Моундай пол замоктор, булар тоже, булар жеңи узунунан, булар болгону 900 гана рубльдан. 900 рубльден. Мындай ценалар али Москвада боло элек негизи элечи. А бул жака өтө турган болсок, байке, мондой Спортивка асты үстү бар. Двойкалар бар, еще мондой тройкалар бар да, ичинде мондой эмес, футболкасы менен кие турганчы. Булардын баасы 1900 гана рубль, байке. 1900дөн. Бул көп эле, көп элеби мунан? Бунун тоже размерлери бүт бардык, расцветкалары менен бар. Ылдыйында турат, туугандар. Ооба. Тандап тандап жетишкендики да, илешкендики, успеть эткендики, туугандар. Анан кийин өтүп кеткенден кийин келип, жанагы кымай же ошого мына арзанатууга жетишип калгыла. Ол кыргыз үйдүн мындай тоолор чагылдырылган, ошо сүрөттөлгөн кийимдерди көргөзөлүкчү. Мынакей. Мына, көргөзө бер. Мондай булар. Качествосу деле жакшы экен, а, мындай, а? Ооба. Өзүбүздүн Кыргызстандан келет, байке, булар бүт баарычы. Мондай ар кандай модельдер менен, расцветкалары менен бүт баардыгы бар. Келе берсеңиздер болот. Анан кийин биздин спортсмен мырзаларыбыз үчүн бизге мондой маечкалар келип калган. Эки расцветкада, залга кийген өтө Залга ыңгайлуу. кийгенге майка издегендер, мына, өзү көп издеп калат, а, залга баргандар. Фитнеске кийгендер мындан алып кие бересиздер. Андыктан келе берсеңиздер болот. Жакшы. Дальше. Бул жерде ошол биздин кыргыздар сүйүп кийген кийимдерди терип терип алып келиптир да, молодежный стилдеги кийимдерди тапсаңар болот, туугандар. Лениктер бар экен, мына, көрүп атабыз, а. Холодок тканьда. Анан могул жаңы поступлениядан, байке, тоже шымдар Басты менен. үстүбү бул? Ооба. Канча ушунун баасы? Кааласаңыздар, отдельно алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, шымынын баасы 2500 рубль. 2500, а? Ооба, а үстүн болсо 2900гө алсаңыздар болот. Булардын 2900. тоже расцветкалары менен бүт баардык размерлери данный время бар. Анан кийин бул жакта ботинктерди көргөзөт эле сразу скидкага. Могул ботинктер бүт баардык размерлери данный время бар, расцветкалары менен. Бунун баасы, байке, канча деп ойлойсуз? Канчадан? 3-4 миңге сатасыңарбы? Өзүнүн ценасы 2500 рубль. 2500дөн. Азыр Мына. шок цена менен, байке, 900 гана рубль болуп атат. 900 рубльден, а? Ооба. Мына, эски ценасын бул жагына коюп койгон экен өзүчү, мына, а. Ооба, 2500. Азыркы учур болсо Чоң арзандатты. 900 рубль болуп атат. Мындай али ценалар Москвада боло элек да. Бул жагын өтө турган болсок, моундай полузамоктор бар, байке, биздечи. Канчадан эми булар? Өзүнүн ценасы 2700 болсо, азыр болгону 750 рубль. 750 рубльден. Бул бир эле өзүбү же двойкабы бул? Жок, өзү. Өзү, а. Бул жакта расцветкалары, размерлери менен бар. Өтө жакшы экен. Анан бул жака өтө турган болсок, бул жер эми, байке, вообще распродажа эле бул жакча. Могу жилеттер негизи, туугандар, могу келген бааларын деле мындай билип жүрөм да. Келген баасы деле мындан кымбат турат, ачык элечи, бирок 500дөн берип атыптыр. Даже бунун Молодец. өзүнүн ценасы дагы эмес да, байке. Билип ошого айтканым, ооба. Бул жакта моундай джинсовкалар тапсаңыздар да болот. Анан мындай модный кийинем деген байкелер үчүн бизде мондойлор да бар да. Мына, тамадаларга жөнөтүп коебуз ушундайларды, өзгөчө кийимдерди кийип чыгышат го эл алдына. Жакшы ырчылар, башкаларчы. Анан холодок тканьдан көргөзө кетейин, байке. Мондой көбүнчө биздин дүкөнүбүзгө келгенде большемерка көп сурап калышат да байкелерчи. Ошолор үчүн мондой бизде холодок тканьда футболкалар келип калган. Булардын тоже бүт баардык размерлери, расцветкалары менен бар. Бунун тоже баасы, байке, Канча? болгону 750 рубль. 750 рубльден, туугандар, алып кете бересиздер. Таламай болуп кетти бул жагычы. Булар болгону 3 эле күн болот, андыктан жетишип калыңыздар. А могул футболканын эми качествосун өзүңүз эле кармаганда эле байкасаңыз керек, э. Башкача экен. Ткани тоже өтө Ткань сонун. башкача экен, а. Бунун баасы тоже 750 рубль. 750 Бунун рубльден. эки расцветкасы бар, белый и черный. Бүт баардык размерлери данный время бар. Ылдыйда жыйылып турат, туугандар. Ооба, бул жакта ветровка. Ветровкалар. Москвада негизи погодасына ишенбей дейт го, эртең менен күн чыкса, күн түштөн кийин кайра жамгыр жаап салат. Ошон үчүн бизде моундай болгон ветровкалар бар. Канчадан мунун баалары? А, 1900дөн экен, а? Булардын азыркы учурку баалары 1900дөн, но мурунку баасын көргөзө кетейин, байке. Мурунку баасы 3800дөн болгон, бирок да азыркы учурда 1900 рубльден болуп атат. Жакшы. Шымдар. Бул жакта 990дон экен, туугандар. Келип ала бересиздер, мына. Тандап, тандап, кийинип, могу примерщиктер бар, андан көргөзөбүз азырчы. Бүт баардык размерлери данный время бар булардын тоже. Анан могу окшогон кепкаларды биздин кыргыздар сүйүп кийет, ачык эле, а. Мына, мындай кепкалардан бар Пол экен. классика кылып кийсе да болот аны. Могу, карагыла. Өтө сонун жарашат. Көп балдарга жарашат. Келип кийип кете бересиздер. Бул жакта Дагы эмнелерди спортивкалар. көргөзөбүз? Мондой, Спортивкалар да? Алдында замогу жок, артында капюшонкасы менен мындай спортивкалар бар. Булардын өзүнүн мурунку баасы, байке, 3200дөн болсо, азыр болгону 1490 рубльден болуп атат. Бул тоже эки расцветкада, бүт баардык размерлери менен. Анан эң бардыгы көп сүйгөн могу келме и Жома. эрке, а точнее жома. А, жома. Ушулардын тоже азыркы учурда размерлери ушулар эле. Булардын өзүнүн баасы мондой 3200дөн болсо, Азыркы учурда 1490 рубльдан. 1490. Мундан көп эле же бул экөө эле калдыбы, кандай? Жок, бул жакта үчөө бар мынакей. Көп эле дагы барбы складда? Ну, складта тоже бар. Жакында еще жаңы поступление келет. Бул жакта моундай худилерибиз бар еще, Найктыкычы, Найк сүйгөндөр үчүн. Бул жакта если без скидка кийинем, мындай кийинем деген мырзалар үчүн бул жакта тоже бизде өтө сонун выборлор көп негизи эле, без скидка. Бирок буларга тоже биз өзүбүздүн кардарларыбыз үчүн бир аз уступка кылып түшүрүп беребиз. Жакшы, туугандар, кийим негизи көп экен, келип тандап кийинип кетишиңиздер керек экен да. Джинс шымдар дагы бар экен, классика сүйүп, классиканы кийгендер, могу жак полный классика кийимдер да. Анан могу кыргызча орнаменттер түшүргөн футболкаларды издегендер, мына, көрүп кое бересиңер. А «Кыргызстан» деген жазуулар бар, могу чекеде желек, өзүнүн флаг түшүрүлүптүр, могу жерге тигиптир, а? Ооба. Тигилиптир же мындай жөн элеби? Жок, жабышылган. Принтерби, а? Бирок стиркага салганыңызда эчтеке болбойт, байке. Көрүп атабыз, туугандар, двойкалар бар экен моундай. Булар эми кичине акция кылып, скидка кылып берет буларга, бирок арзандатуу жок деди ачык элечи. Көрө бересиздер эми. Буларга бир аз уступка кылып беребиз. Футболканын сезону мына башталды, мына 2 күн мурда эле жамгыр чачын болуп, жана болуп атты эле да. Бул жактагыларды да көргөзүп өтөлү. 1490дон экен, а? 1490дон. А если бул да кымбатыраак десеңиздер, байке, бул жакта 900 рубльдан тоже бар. 900 рубльдан. Булардын тоже в данное время размерлери, расцветкалары менен Полный бар. Баары бар, мынакей. Жакшы. Азыркы учурда эң мындай топ неме болуп аткан темно синий менен и зеленый болуп атат го. Булардын тоже размерлери бар. И дальше бул жака өтүп кетели. Джинсыларга тоже скидка азыркы учурда. Булардын болгон баасы 990 рубльдан. Мындай размерлери менен, модельдери менен ар кандайын тапсаңыздар болот, бул жерде бүт баары бар. Шымдын түрлөрү бар экен, кыскасы, а бул жакта. Без скидка десеңиздер, бул жакта тоже где то 10-15тей ассортименттер бар: бананка либо прямой шымдар, бүт баардык размерлери менен. Бул жака дальше классика өтүп кетели. Жаз келип, көбүнчө эле той топурлар башталган учур болгон үчүн бул жакта классикаларга тоже скидка жүргүзө баштадык биз. Мисалы үчүн, мына рубашкаларды көрсөңүздөр болот. Булардын өзүнүн баасын да бир көргөзө кетейин, байке, сизге. 2300 рубльдан болгон болсо, азыркы учурку баасы 900 гана рубльдан, байке. Мындай цена али боло элек да негизи элечи. Бул жакта тоже жука рубашкаларыбыз бар, булардын тоже баасы 900 гана рубльдан. И андан тышкары бул жакта бизде жаңы поступлениеде келген моундай однотонный рубашка, мындай полоскасы менен, моундай брюкилер, бүт баардыгы келип калды. Без Официанттарга дагы кийимдер бар экен да, кыскасы. Ооба, безрукавка сурагандар үчүн бизде моундай безрукавкалардын тоже түрлөрү бар. Ушулардын ценасын айта кетейинчи, айтпасам айтып калышат экен. Булардын баасы 3200 рубль. 3200, жакшы. 3200 рубль. Бул жакта лен тканьдын, жазга өтө ыңгайлуу. Булардын тоже рубашкалары эки расцветкада келген и еще шымдары. Сиздер буларды отдельно алып деле кийсеңиздер болот и вместе мындай двойка сыяктуу кылып да кийсеңиздер болот да. Бул жакта тоже этно футболкаларыбыздан тоже аябай көп келген. Бул жакта болсо Ливали, ой, точнее, Лоро Пиананын моундай рубашкалары келген, мынакей. Могулар өтө жарашыгы, өтө сонун турат негизи эле жазгыга. Бул жака кайра эле скидкага кайрылап турган болсок, бизде моундай батниктер бар. Китондун батниктери, моундай батниктер бар. Булардын мындай размерлери калбай калган дебеңиздер, размерлери бүт баары бар. Булардын баасы 900 гана рубль, байке. Анан бир ок менен эки коён атам деген мырзалар үчүн могул жерде бизге сонун шымдар келип калган. Могул жердин замогун ачып туруп алып койсо болот асты жагынычы. Шортик кылса болот экен да. Буну шортик кылып кийип алат. Кааласа, үшүп кетсе, муну кайра жабып туруп, шым кылып деле кийип кете берет. Как раз азыркы сезонго жакшы экен, а? Жана Шортик издеп калбайсың, көлпөлгө барсаң делечи. Жакшы. Көбүнчө шорт сурап келгендерге ушуну предлагать этип атабыз бизчи. Моундай кардигандар бар, байке, кардигандар, полузамоктор, моундай болгон бомберлер. Булардын болгон баасы 1400 рубльдан болуп атат. Өздөрүнүн баасын айта кетсем, байке, мынакей, 3400дөн болгон, бул жакта 3500дөн, азыркы учурда 1400 рубль. Мындай цена менен сиздер эч жерден ала албайсыздар чынындачы. Моундай да тоже замогу жок, жакасы моундай сонун болгон свитерлар тапсаңыздар болот. Булар тоже пол классика кылып кийсеңиздер болот көбүнчө. Андан тышкары могу жаңы поступленияден келген бизде моундай болгон батниктердин тоже түрлөрү бар. Моундай Босс фирмасынын ткани өтө жеңил, жазга өтө ыңгайлуу, ушундай шымдары бар. Булардын баалары 2500 рубльдан. Анан азыр эң тренд болуп аткан моундай батниктер бизге дагы келди. Бунун астынан белый шым менен кийип алсаңыздар, жарашыгы өтө сонун болуп калат. Бунун баасы 2200 рубль. 2200 рубльга эми бул арзан да негизи элечи. Анан той топур дегендей эле, бул жакта бизде моундай рубашка обманкалар бар. Рубашка обманка дегенин себеби, бул рубашкасы ичине тигилген, буну өзүн эле кийип кете берет. Мынакей, мындай көргөзө кетейин, жанына эле тигип койгон болду. Бул жакта андан тышкары моундай кардигандары тоже бар. Булардын болгон баасы, мынакей, байке, 1400 рубльдан. 400дөн алып кете бересиздер, туугандар. Бул жакта бизде этно рубашка сураган мырзаларыбыз үчүн. Өтө башкача экен бул. Ооба, булар өзүнүн Материалдан бөлөк экен да. Ооба, булардын өзүнүн модели ушундай, жеңи кыска келген да булардыкычы. Плотный экен ананчы мындай. Мынакей, жакындан да көргөзүп коелу. Булар өтө Жынсыз сыяктуу экен да, мындай айткандачы, өзгөчө. Анан кийин бул жакта этно футболкалар. Этно футболкалар деги эле бизге выбор аябай көп келди. Анан бул жакта айта кеткендей эле, башында моундай шымдарыбыз болгону 900 гана рубльдан. Азыркы сезонго өтө ыңгайлуу, той топурларга барганга ар кандай размерлери менен, расцветкалары менен ала алсаңыздар болот. Булар болгону 3 эле күн болот, андыктан шашылып калыңыздар. Дальше бул жерин да көргөзө кетели. Бул жагы тоже брюкилер, бүт баардык размерлери бар, болгону 990 рубльдан. Анан бул жакта джинсовкаларыбыз бар бизде моундай. Мынакей, моундай джинсовкалар бар, булардын тоже бүт баардык размерлери бар. Данное время бунун баасы 1400 рубль. Анан айта кетчү нерсе, бизде моундай безрукавкаларга тоже скидкалар жүрүп атат данное время. Мынакей. Канчадан? 1400. Дальше бул жактан көрө кетерсең болсо, моундай болгон рубашкаларды таап алсаңыздар болот бизден еще. Булар без скидка, но биз өзүбүздүн кардаларыбыз үчүн ар дайым скидка кылып, аларды кантип турабыз. Бул жакта аксессуарлар, башында айта кеткендей эле, бул жерде хамелеон очки тапсаңыздар болот, круглый, ар кандай модели менен, цвети менен өзүңүздөргө жарашыктуу, ыңгайлуусун таап кетсеңиздер болот. И дальше бул жакта обувьтарга өтө кетели. Обувьтарга өтө турган болсок, обувьтарга өтө сонун скидка болуп атат негизи эле. Могул турган биринчи ряд болгону 900 гана рубльдан. Бул болгону 3 эле күн. Андан тышкары могул төрт ряд болсо 1900 рубльдан. Эми моундай обувьтарды сиздер 1900 рубльдан эч жерден таба албайсыздар деги эле. Мынакей, могул Асикстин фирмасы өтө сонун, качествосы буну бир гана кийген мырзаларыбыз билет. Андан тышкары Рибок, Пума, Армани, жада калса моундай Джордандер тоже 1900 рубльдан. Андан тышкары бул жактагы бүт баардык обувьтарга 44-45 размерлерге 50% арзандатуу. 50% арзандатуу 44-45ке. Ооба. Примерочный достаточно экен бул жакта. Примерочный өтө көп негизи эле, очередь болбойт бизде. Анан барсеткалар, барсеткада айта кетели, могу астында турган бир ряд болгону 900 рубльдан. 900 рубльдан. Ооба. Барсеткандан түрү көп экен. Продуктовойдон бир эки оозунда көргөзүп коелук, келген адам продукт кылмайынча кетпейт деп, альбомчу бир катар ала кетет дегендей. Бул биздин Алма дүкөнүбүз. Алма дүкөнгө киргенде эле биринчи эмнеге көзүңүз түшөт? Оң жакты карасаңыз, бул жерде Кыргызстандын суусундуктарын сагынган болсоңуздар, бул жерде максым, аралаш, жарма, тан, чалаптардын бүт баарын тапсаңыздар болот. Андан тышкары Кыргызстандан келген моундай бизде вареньялар тоже бар. Бул жагын өтө турган болсок, бул жерде китеп сүйүүчүлөр үчүн болсо, бул жакта китептер бар. Андан тышкары биздин өзүбүздүн Кыргызстандан келген моундай салаттар тапсаңыздар болот. Сүмөлөктөр бар, вареньялар бар, моундай лазылар бар, бүт баарын тапсаңыздар болот. Анан могул жерде Кульковдун торттору келип калган, эң главный айта кетейин. Москвада жүрүп Кульковдун тортторун сагынгандар болсоңуздар, анда бул жактан кадам Алма дүкөнүбүздөн келип алсаңыздар болот. Андан тышкары бул жерде ышкындар бар. Чүкүрүнүн үкасы деп койсом да болот негизи. Ышкындар, бул жакта күрүчтөр тапсаңыздар болот, чучуктарды, пельмендерди, даяр тесталарды, жумуштан чарчап келип отуруп калып, там эмне тамак жасашты билбесеңиздер, бул жака келип пельмендерди либо моундай даяр мантыларды алып кетсеңиздер болот. Кыскасы, полный нерсе бар деген аяна. Бүт баары. Жакшы. Иштериңерге ийгилик. Ушуну менен коштошобуз. Полный баардыгын көргөздүк деп ойлоймун. Келип түшүнбөгөн суроолор болсо, башка болсо номерлерине байланышыңыздар. Доставка боюнча кайрылыңыздар. Боюңуздар менен салмагыңыздар айтсаңыздар, полный ошол Россия бойлоп полный жеткирип беришет. Москва бойлоп дагы метролорго чейин доставкаңар барбы? Доставкабыз бар. Ооба. Көрүшкөнчө, туугандар, арзандатууга илешип калыңыздар. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.